Дал ушул көчмөндөр оюнунда мына ушундай этно базардагы ачылган экен. Бул базардын ичинде эмнелер сатылары, эмнелер көргөзмөгө коюлгандыгы тууралуу алдыда көргөзүп бермекчибиз. Биз бүгүн ушу көчмөндөр оюнуна карата биздин өзүбүздүн ушу келген конокторго биздин өзүбүздүн кыргыз элибиздин салтын, кыргыз элибиздин жакшынакай ката салтын колубуздан жаралган мындай эмгектерди көргөзүш үчүн ушундай максат менен Бишкектен атайын келдик. Мындай жакшынакай шырдактар бар бизде. Андан башка дагы могу өзүбүздүн колубуздан жаралган шырма, могу мен өзүм кийип тургандай чапандар, чуптамалар, ушундай жакшы нерселерди алып келип көргөзүп атабыз. Бул дагы биздин өзүбүздүн кыргыз элибиздин жакшынакай бир салтын, жакшынакай бир мындай нукура баягы илгерки ата апаларыбыз кийген нерселерди көргөзүш үчүн, таанытыш үчүн, өзүбүздүн кыргыз элибиздин ким экенин башка элдерге көргөзүш үчүн ушундай максат менен иштеп атабыз. Бул көчмөндөр оюндарында гүл азык жөнүндө айтып турган сөзүбүз арбын. Себеби кыргыз элинин байыркы улуттук даамдары азыркы кыргыз элинин дастурканында улуттук жок болуп кеткен. Ошонун эң башкысы менде биз эме жазгандай, стендте жазгандай, байыркы кыргыз тамак ашынын туу чокусу болгон кыргыз озолоң жөнүндө кеп болуш керек. Кеп кеңири болуш керек. Себеби кыргыз эли баардык гүл азыктарын озолоң чөйүнүн дагы чөйүнүн уругунун себеби менен жасашкан. Ал биринчиден даамга абдан жагымдуу даам берет. Экинчиден анын даарылык касиети бар. Үчүнчүдөн ал ошо жасалган азык түлүктүн тез керектен чыгып жыттанып калышынан сактайт. Көп нерсе сатып алдык.